Senin aklın gelir. Kırgız ekonomikası akırkı yılları çok temmenin önü boyutu. 6-7-8%. Bu labdan çok tem. Avrupa'da 1%, 0.5% arka gitken uçulardan bol otur. Мына ушундай фондо бул мындай суктанарлык өсүш. Мен албетте биздин өкмөттүн тиги мынча процент менен өсүп атабыз деп айтканына мындай ишенбөөчүлүк менен карап көнгөн адаммын. Эми булар айта берет өздөрүн туралак деп коебуз да. А бирок эл аралык авторитеттүү институттар дагы ошол цифраны айтып атат. Ошону көргөзүп атат. Ошон үчүн мен алыста жүрсөм дагы ал цифраларды мындай ынанымдуу деп айта аласыз. Ой, айта алам.